Доллар айтып, Пайгамбар саламга салам салаваттар жолдойбуз. Бүгүнкү шам баяныбыздын темасы «Ата энени урматтоо» деген тема. Ата эне Алла Тааладан кийинки эле орунда туруучу, урматтоочу зат. Ошол себептен атанын ыраазылыгы менен Алланын ыраазылыгын бирге койгон да. Бекер жеринен «Ата ыраазы, Кудай ыраазы» деген сөз бизде айтылбайт да. Ошол экөөнү тең ыраазы кылган пенде гана жанагы ыймандуу болуп эсептелет. Ал эми бар да, атасы менен анча иш жок, атасынын кадыр баркын карабаган, бирок ушундай бир өзүнчө динчил, намазкөй, ушундай бир момун мусулман, бирок Алланын кызматын кылат, Алланын өкүмдөрүн толук аткарат, бирок атасы менен иши жок, иши жок. Ушу мен Кудайдын ыраазылыгына жетсем деген гана үмүт болсо, анда анын кылган аракеттеринин баары бошко кетти деп айтылат экен. Себеби ал жерде атанын ыраазылыгы эсепке алынбай калган себебинен. Алла Таала баардык пенделерди о курсакта 4 ай убагында эле периштелерине Лавхул Махфуз деп коет, ушу тагдырды жаздырып коет экен да. Пешенеге жазылган деген сөз биз бекер айтылбайт да. Эми ошол тагдырды эмне өзгөртөт десе, эки нерсени айтат экен да. Биринчи, ата эненин дубасы өзгөртөт дейт экен тагдырды. Бирок ошол нерсенин өзү Алланын жазган тагдырында бар. Азыр түшүнүңөрбү? Ата эненин ушу дуба кылат деп жазган. Бир бала чектен чыкты, бузуку жолдорго түштү. Ата эне бечара аркасынан ошого бир Алладан туура жол көрсөтүшүн тилеп, тынбай дуа кылат да. Анан ошо ата эненин дубасы кабыл болуп туруп, жанагы бузулган бала туура жолго түшөт да. Ошол нерсени айтып атат бул. Тагдырында ушундай бузуку жол жазылган эле, бирок ата эненин дубасы ал баланы туура жолго салып койду деп. Бирок ошол эле жерде айтылып атат, мына ушундай болуштун өзү Алланын баягы тагдырында жазылган эле. Бир мезгилде ата эненин дубасынын себебинен бул кайрадан ушундай туура жолго түшөт деген наракта жазылуу тагдырда. А болбосо бул биздин көзүбүз көрүп турган абал боюнча ата эненин дубасынан баягы тагдыр өзгөргөн болуп көрүнүп атат да. Ата эне баласына дайым, мынакей, баарыбыз ата энебиз, балдарыбыз үйдөн чыгып бир жака кетип атса, сөзсүз ушу дуба кылып, сапарын тилеп, тынччылыгын тилеп, ошону келгиче эсен аман келишин күтүп, дуба кылып турабыз да, туурабы? Бул ата эненин дубасы түз кабыл болчу дубаларга да кирет да. Ошол себептен перзентке ата энени урматтоо жүгү жүктөлөт. Пайгамбар саламдан сурашат, Абу Хурайра разияллаху эткен риwаятында: Алла Тааладан кийинки эле кимге кызмат кылышыбыз керек, кимди ызатташыбыз керек дегенде, ата энеңи деп атат да. Жана ошол эле риwаяттерде, хадистерде айтылат: эгерде кайсы бир пенденин атасы, энеси экөө тең карыган убакытка жетип тирүү болсо же экөөсүнүн бирөөсү тирүү болсо, ошол атанын же эненин, баягы тирүүсүнүн кызматын кылып, алкышын алып, бейишке жол ала албаган перзент мурду менен сүйрөлүп, тозокко ташталсын деп айтылат экен да. Ошол себептен ата эненин астына түшүп баспа, ата эненин сөзүнө ух деп үшкүрүп жооп бербе, анын жанында дайым ушу отуруп жакшы сөздөрдү сүйлөш, атаңдын көңүлүн көтөр. Атаң арам иштен бөлөк нерсеге жумшаса, ар кандай ишти аткаргын, бир гана ошо арам ишке жумшаса, ошону баш тартсаң болот деп шариятыбыз ушул нерсени айтат экен да. Атаңа мурун сүйлөбө деп коет бизде.